Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Муз ТВ каналыбыздын катталуучулары, жалпы жылкы сүйүүчүлөр. Фрунзе совхозу, туугандар, Чүйдө ушундай келишкен кара ат чыгып калды. Ушул кара аттын маалыматын аттын ээси Тилекеден сурап, сиздерге толук жеткирели, туугандар. Аттын мүнөзүн, улагын сурайлы бир катар. Ассалому алейкум, Тилеке. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Ден соолуктарыңыз? Жакшы, шүгүр. Аттын күчтүүсү сатууга чыктыбы, жаныбар? Келишкен ат экен го. Чыгардык, буюрса. Маалыматын айтып берсеңиз эми секин чекеден. Аттын маалыматына келсек, жашы 5 асый, жазга 6 асый болот. 8 жаштагы ат экен да? 8 жаш. Жашка 8. 3 жылдан бери эле кугазыкта турат. Кугазыктабы? Кугазыкта. Андан мурун бир жыл үйүргө коюлган. Жаныбар мощный ат экен, а бирок. Чучугу толо. Чучугу толо, аттын төрт тарабы келишип калыптыр го, жаныбар. Мына бою. Боюна келсек, 1,67 бою, 1,70ке жетип жетпеген. 1,67 уровеньге чыгабы? Евро? Чыгат. Уровеньге? Чыгат, жөн эле чыгат. Улагы кандай эми, улагы боюнча айтып кетсеңиз. Улактары кышында кичине чабылды, суутулбай калып кетти, бирокчу кичине эле чабылды, ошол бойдон турат дагы эле. Минген адам жок, мына азыр дагы семиз. Семиз экен да жаныбар. Семиз. Кугазыкта туруптур да. Суутуш керек, только суутун келтирип чабыш керек. Эми суутун баштадыңыздарбы азыр? Суутун минген адам жок, турат. Сатыш Минилбей керек, эле. А чабан десиз, табылып минсин дең алган Ооба. адам. Породасына келсек, кандай порода бул? Породасы Россиядан келген, Ганновер деп айтылган, анын точносын билбейбиз, документи жок. Точный немеси жок, а маалыматы. Ооба. Бирок Ганновер деп келген. Неме, аягы жеңилби, чуркайбы? Анча мынча ат жетпейт го дейм буга. Коюңчу. Күлүктүгүнө. А, жакшы чуркайбы, а? Күлүктүгүнө сөз жок. Машалла, жаман мүнөздөрү жок, тебип Жок. иштебейт, а? Жок. Буну беш бешке үйрөтүп алып, командага чапса дагы болгудай ат да. Аламан улакта дагы чабылат, любойуна тең, а? Красавчик ат экен өзү дагы. Мына келишкен, туугандар, аркаңкы эки туягы ак келген ушундай кара ат чыгып калды сатууга. Кайман аты кандай, ака? Кайман атын Карахан деп коюп койгонбуз. Карахан, а? Жаныбар сүрөт экен да ат, картинка. Мына сору, чаткаяктары жакшы экен атта аябай, а? Сөз жок. Сөз жок. Жок ал жагына. Туяктары тазабы? Баардыгы таптаза, ден соолугу баары таза. Жеп ичиши? Жеп ичиши бул комбайн го дейм жөн эле. Алып кирет тең, а? Канча жем берсе, ошончону жейт. Мүнөзү жакшыбы, ака? Мүнөзүнө сөз жок, теппейт, тиштебейт эч бир. Бирок айгырлыгы күчтүү. А, үйүрү да барбы? Үйүрү бар, айгырлыгы күчтүү. Аттын мүнөзү жакшы деп калдыңыз, а? Жакындан тартып. Азыр эми мындай эле бастырып көрөбүз да, чабып көрбөйбүз, а, туруп калган. Жок, чапканы вообще болбойт муну. Атты бузабыз дең, а? Андай бир эки бастырыңчы, поворотторун мындай көргөзүп бир сыйра. Аттын басышы бөлөк экен, бирок жаныбар улакта дагы өзүн жакшы көр, мыкты ат болот экен да. Ооба, бул минилбей эле турат да, минген адам жок муну. Биз иштен бошобойбуз. Улактарда чабылып жүргөнбү ошондо мына? Былтыр Бишкекте? кичине чабылган болду, ошондо деле чабылган эле эмес. Бир эки улак эле Мурда чабылган. жылдары табылып жүргөн, а? Тынбай эле. Айтчы, токтоп туруңуз эле. Аттын үстүлөрү кандай экен, ака? Толук. Толук, а? Бир мындай тартып коюңуз эле. Так, алдын тартып коеюн. Тартыш деле кыйын го. А, бере бериң. Негизи ал жерин өчүрүп коебуз, бере бериң. Кыйналып атат да бул туруп калганга. Жаныбар, а буяка бастыра бериң. Карахандын баасын айтың эми, ака. Баасын 500 000 сомго эле койдук. 500 000 сомго койдуңуз, а? Кеми бар эми. Сүйлөшүү жолдору сүйлөшүү бар. Жолдору болот, доставкалары каралган эми, а? Байланыш номерлериңизди айтып койсоңуз. Байланыш номер Жаныбар. 707. +996 707. 11. 11. 04 77. 04 11 04 77 байланыш номерине чала берет, а WhatsApp связь WhatsApp иштейт. Прямой бар, иштейт. Болду. Экранга дагы коюп өтөбүз. Ай, машаллах, ат экен. Атка бир класс басып кетиңиздер, туугандар, комментарий жазып. Аз.